2023 жылы Кытай менен Си Цзиньпиндин алдында турган 5 чоң суроо Кытайдагы акыркы жылдын ызы чуулуу аяктаганын эстеп калуу кыйын. Жана өлкө жөнүндө божомолдоо эч качан оңой эмес. Грид бир нече эксперттерден 2023 жылы Кытайды эмне күтүп жатканы же жок дегенде туура суроолорду берүү жөнүндө ойлорун сурады. 2022 жылга чейин кээ бир нерселерди алдын ала айтууга болот. Президент Си Цзиньпиндин октябрь коммунист Тик партиясынын курултайында 3-чү мөөнөткө дайындалышы толук ишендирилди. АКШ Кытай мамилелери начар бойдон кала бермекчи жана кыймылсыз мүлк кризиси элди курчута берет. Бирок жылдын негизги окуясы Кытайдын нөлк ковид саясаты жаңыдан эле күчөдү. Бул миллиондогон Кытай элинин жашоосун кантип көтөрөрүн аз эле адамдар алдын ала айтышкан. Андан дагы азыраактары Кытай акыркы жылдардагы эң кеңири нааразылык акцияларына кабыларын алдын ала билишкен. Эми 2023 жылдын кырында бир нерсе айкын көрүнүп турат. Кытай нөл ковиддин башаламандыгын кантип чечип жатканы жаңы жыл башталганда өлкөнүн алдында турган эң терең суроо болуп калды. Дээрлик бардыгы экономиканын тагдырынан баштап климаттык иш аракеттердин келечегине чейин кандайдыр бир деңгээлде өкмөттүн жана улут катаал чектөөлөрдөн чыныгы ачылышка канчалык жылмакай же жокпу көз каранды. Биздин тизме негизги темаларды калтырат. АКШ Кытай мамилелеринен баштап электр унаасынын батарейкалары жана жарым өткөргүчтөр сыяктуу технологиялар боюнча потенциалдуу жетишкендиктерге чейин, бирок ал пандемия, ички саясат жана Кытайдын экономикалык өсүшү же анын жоктугу менен байланышкан негизги суроолорду камтыйт. Бул суроолордун жообу Кытайда чоң резберерацияга ээ болот жана алар бүткүл дүйнөгө таасирин тийгизиши мүмкүн. Кытай нөл ковиддин кантип чыга алат? Омикрон менен бүткүл дүйнө көргөндөй, сиз бир дуйум бересиз жана вирус бир миланы алат. 2022 жылдын акыркы күндөрүндө Пекинде жана башка көптөгөн ири шаарларда ковид учурлары көбөйдү. Бийлик 3 жылдан бери талап кылып, кандай болсо да болтурбоо керек болгон көтөрүлүш акыры келип жетти. Грипп кабарлаганда эксперттер саламаттыкты сактоо системасы күтүлбөгөн жерден көтөрүлө албайт деп кооптонушат. Демек, кандайдыр бир деңгээлде бул суроо критикалык жана салыштырмалуу оңой жооп берет. Нөл ковиддин өтүү эң жакшысы башаламан болушу мүмкүн. Биринчиден, эксперттер азыркы толкундоону башталышы гана дешет. Чоңкуу бакыт келе элек. Көптөгөн ооруканалар өз мүмкүнчүлүктөрүнө жетишти, бирок эң жаманы али алдыда, деди Янч Джун Хуанг, эл аралык мамилелер кеңешинин глобалдык ден соолук боюнча улук илимий кызматкери. Кытайдын калкы вируска көбүрөөк дуушар болушат. Анткени аз адамдар жуккан жана Кытайдын алсыз вакциналары АКШ'да колдонулган мырна кадрлары сыяктуу коргоо деңгээлин сунуштабайт жана Кытай өкмөтү ооруканаларды цударометин жогорулатууну буйруган. Декабрдын аягында көптөгөн эксперттер гриппке оорукана керебеттери жана персонал муктаждыктарын канаат тандырбай калышы мүмкүн деп айтышкан. Өзгөчө тынчсыздануу мезгили 2023 жылдын башында келет. Кытайдын жаңы жылы, өлкөнүн эң маанилүү майрамы,
Al 21 yanvarda baştalat. Mayram uçurunda 100 milyon doğan adamdar adatta übülösü menen ubakıt ötkörüğü üçün üylörünü barışat. Bula 43 yıldan beri kıskartılgan mayram boldu. Çekti üylördün cumşartılışı virustun cuğuşun tezdetip, Kıtay'dın salamattıktı saktoo sisteması dağı alsızırak bolgon ayaluu ayıl aymaktarına alıp gelip, bütkül ölkögö jayiluu uçu okuya bolup kalışı mümkün degendi bildiret. İşter kançalık jaman boluşu mümkün. Koomduk salamattıktı saktoo boyunca ekspertter bir katar eseptöölördü jarıyalaştı. Menin oyumça, biz astronomiyalık işterdin sandarın görübüz, dedi epidemiolog Jana Rand korporasyasının Kıtay sayasatın izildüğünün lideri Jennifer Buigrid'ge. Nature Medicine jurnalında uşul yıldın başında jarıyalangan izildüğü layık çektüğülür alınıp salınsa, 6 ay içinde 1.6 milyon adam ölümgö duuşar bolot. Ulu Britanya'nın Den Soğuluk Analitikası boyunca Airfinity firmasının akırkı modelleri 3 aydın içinde 1.3 milyondan 2.1 milyon goçeyin ölümgö duuşar bolot. Eğer de Kıtay'dağı epidemiya Hong Kong'dun bıltırkı jazdağı ölüm tolkunun çağıldırsa, bu Kıtay'dın koomduk den soğuluktan tışkarı tolkunduğu gesepetterge alıp gelişi mümkün bolgon korkunuçtuğu senariyi, eğer abal mınçalık naçar nukka burulsa, ölkönün ekonomikalık ösüşü jana Xi Jinping'in jetekçiligi daşek jaratışı mümkün. Giyinki bir neçe ay karangı görünsö da, ekspertter mümkün bolgon gümüş kapkağın belgileşet. Nöl Covid'din jenildeşi Kıtay'dağı adamdar üçün tunneldin ayağında jarıktı sunuş kılışı mümkün. 2020 yılga çeyinki jaşoogo kaytuu. Bul Kıtay üçün en jaman mezgil boluşu mümkün. Birok eger Kıtay krizisten çıga alsa dedi Huan, biz Kıtay virus menen jaşagandı üyrönüp, ekonomikanın kalıbına gelişi tez bolorun görübüz jana siz görösüz. Taasirdüü ekonomikalık ösüş, koomduk ekonomikalık jaşoo kayra kalıbına gelet. Kıtay'dın ekonomikası kalıbına gelebi, ekonomikanı kalıbına geltirüü kançalık tez boluşu mümkün. Bu 2023 yılı Kıtay üçün giyinki çoğun suruğu, jana Huan aytkanday, joop nöl Covid suruğuluruna tüzdön tüz baylanıştuğu. Nöl Covid ötkön yıldın içinde ekonomikaga jakşı dokumentteştirilgen süyrüğü boldu. Jumuşçuları jabılıp kalganda zavoddor japa çegip, Kıtaylık gerektüüçülör aylık akısınan jana jumuşunan ayrılıp kalgandıktan, çıgaşaların tizgindep kalışkan. İTP'nin ösüşü 2022 yılga karata boljol menen 3% tüzöt. Bul sayasatçılar başında koygon 5-5% maksatka jetpeyt. Bul jerdegi ümüt, blokadalardın jana başka çektüülördün jenildetilişi Kıtay'dın ekonomikasındagı bir jolu boşotot. Wall Street Journal ötkön aptada sayasi büronun rasmi ökülü İTP'nin 2023 yılı 5%'dan aşkan maksat plandarın tüzüp jatkanın bildirdi. Rasmi maksat Mart ayında bütkül eldik ökülder jayını ötmöyünçö jarıyalanbayt. Birok kiye bir el aralık karjı institutları anca jakşı emes. Jakında Dünölük Bank 2023 yılı Kıtay üçün İTP'nin 4-3% ösüşün boljoldogon bul ösüp jatkan Covid tolkununun Kıtay ekonomikasına potensialduu taasirin çağıldırat. Ekspertter grip bul tınçsızdan uularды kaytaladı.
Азыр кайра ачылуу жүрүп жатат. Бирок калыбына келтирүү дароо болбойт, деди Танлей Хуанг. Петерсон эл аралык экономика институтунун илимий кызматкери. Хуан жана башкалардын айтымында, негизги суроо, кытайлык керектөөчүлөр бир нече жылдардан кийин кышкы уйку режиминде канча акча коротууга даяр. 2023 жылы өкмөт керектөөчүлөрдү өсүштүн критикалык кыймылдаткычы катары карайт. Бирок бүткүл Кытайдагы адамдар бир жылдык белгисиздиктен жана айлык акыларын жоготкондон кийин солкулдап турушат. Ковид толкуну эң начар сценарийлерди ээрчибесе да, керектөөчүлөргө кайрадан саякаттап, соода кыла башташ үчүн убакыт талап кылынышы мүмкүн. Бүтүн жыл бою кайра ачуу нөл ковидди колдонууну узак убакыт бою улантуудан жакшыраак, деди Rhodium Group'тун өнөктөшү Логан Райт Гридге. Бирок, генери экономика үчүн, адамдар дагы эле чыгашага көбүрөөк кызыктарбы же жокпу, так эмес, билесизби? Келечектеги экономикалык келечекке дагы бир аз көбүрөөк тынчсызданышат. Керектүү чыгымдарынын потенциалдуу күчүн баалоо үчүн, райт керектүүнү жандандыруу үчүн мамлекеттик колдоонун деңгээлин, анын ичинде түздөн түз керектөөчүлөргө купондорду жана субсидияларды берүүнү карай турганын айтты. 2023 жылы керектөөчүлөрдүн адаттары өзгөчө маанилүү, анткени Кытай экономикасынын башка негизги кыймылдаткычтары начар иштеши мүмкүн. АКШ-дагы жана башка өлкөлөрдөгү экономикалык маселелерди эске алганда, 2021 жылы экономиканы турбо кубаттаган Кытайдан экспорт жаны жылга алсыз болуп жатат. Ошол эле учурда, Кытайдын ИТ'нын 4-төн 1 бөлүгүн түзгөн мүлк сектору дагы эле 2023 жылы өсүш үчүн абдан маанилүү шамал болушу мүмкүн, деди Райт. Evergrande сыяктуу чоң карызга баткан кыймылсыз мүлк гиганттары өткөн жылы дефолтко учурагандан бери, кытайлык иштеп чыгуучулар жаны долбоорлорду баштоонун ордуна, ишке ашырылып жаткан долбоорлорду бүтүрүү үчүн чектелген ликвиддүүлүктү колдонуп келишет. Өкмөт жакшы сызыктарды басып өттү, сектордун карыз кризисине көбүрөөк май кошпостон, иштеп чыгуучуларга көбүрөөк кредит берүү аркылуу мүлктүн төмөндөшүн жумшартууга аракет кылууда. Эксперттер кыймылсыз мүлк рыногунун артта калышын күтүшөт. Бул өтө узак мөөнөттүү кредиттик көбүктү жоюу, деди Райт. 2023 жылга карата чоң суроо, деп кошумчалады ал, мүлк секторунун дефолттары бүткүл каржы тутумунда генери көйгөйлөргө алып келеби, экономисттер көп жылдар бою корккон дагы бир коркунучтуу сценарий. Бул маселелердин баары инвесторлор жана компаниялар үчүн жөн гана суроолор эмес. Алар Кытайдын жаштарынын кирешелеринин тенсиздиги жана рекорддук деңгээлдеги жумушсуздуктун өсүшүнөн кийин келип жатышат. Миллиондогон кытайлыктар колунда экономикалык сокку болот деп үмүт төнүшөт. 3. Си Цзиньпиндин бийлиги алсырайбы? Жакында эле бул суроону кошуу кызыктай көрүнмөк. Ноябрь айындагы нааразылык акцияларына чейин Си Цзиньпиндин көзөмөлү эч кандай кыйынчылыксыз көрүнгөн. Болгону бир ай мурун, октябрь айында өткөн коммунист
Коммунистик партиянын съездинде ага дагы бир мөөнөткө партиянын башчысы болуп дайындалган жана саясий бюронун туруктуу комитетине жаңы лидерлерди, партиялык жогорку кызмат адамдарынын жакын чөйрөсүн киргизген. Бул жаңы лидерлердин бардыгы Си Цзиньпинге абдан берилгендик менен эсептелинет. Андан кийин нааразычылык акциялары келди. Анын башкаруусунда географиялык кеңдиги боюнча болуп көрбөгөндөй, ошондой эле айрым демонстранттардын айткандары менен таң калыштуу. Ковиддин кулпусун токтотуу чакырыктары менен бирге көчөлөрдө Си Цзиньпин бийликтен кетсин деп кыйкырып жаткандар болду. Демонстранттардын негизги талабына нөл ковидди токтотууга макул болуу менен Си азыркы тапта негизги оппозицияны тынчтандырды окшойт. Бирок кээ бир эксперттердин айтымында Си демонстранттарга жооп берүүдө өтө шашылыш болгон болушу мүмкүн, тиштерин өтө кескин алмаштыруу. Бул көз карашта, Си кайра ачуунун экономикалык пайдасы, атүгүл начар пландаштырылган кайра ачуу, чыгымдардан ашып түшөт деп туура эмес ишенген Жорджия мамлекеттик университетинин Кытайды изилдөө департаментинин директору Эндрю Видеман. Мен үчүн маселе Си коомчулуктун COVID-19 болгон нааразычылыгын өтө эле ашыкча баалаганбы жана коомчулуктун COVID-ден коркуу сезимин баалабай койгонбу деди. Менин оюмча, эгерде каза болгондордун саны азыр согушуп жаткан сандарга жакын болсо, ал сөзсүз азап тартат. Си коомчулуктун алдында кадыр баркына доо кетириши мүмкүн, бирок Видеман жана башка эксперттердин айтымында, нөл ковидден алыстап кеткен бурулуп, жана партия күнөөлүү деген түшүнүк дагы эле ал үчүн дароо саясий кесепеттерге алып келбейт. Сыягы, Си март айында өтүүчү бүткүл Кытай эл өкүлдөр жыйынында президенттин ролун камсыздайт. Бул дээрлик алдын ала аныкталган жыйынтык жана партиянын жогорку лидерлеринин ортосунда эч кандай чоң ажырым ачыкка чыкпайт. Денвер университетинин Кытай саясаты боюнча профессору Суйсен Чжао Грипге, синин адамдарынын ортосунда кандайдыр бир пикир келишпестиктер болушу мүмкүн, бирок алардын баары ага абдан берилген, деди. Ошентип, бул Си Цзиньпиндин бийлигинин пайдубалына коркунуч келтирбейт. Жок дегенде келерки жылы деп ойлойм болушу мүмкүн. Митингчилер кайрадан көчөгө чыгабы? Кытай саясатындагы эксперттер Си Цзиньпинге нааразычылык жана нөлдөн кийинки ковиддин кайра ачылышы 2023 жылы дагы нааразычылык акцияларына алып келиши мүмкүнбү деген пикирде. Бир нечеси мындан ары масштабдуу нааразычылыктар күтүлбөйт деп ишенүүгө негиз катары жакында демонстранттарга каршы куугунтуктарды атады. Ноябрь айындагы нааразылык акциялары башталгандан кийин полиция адамдардын телефондорунан VPN-дерди туш келди издей баштаган жана демонстранттар байланышуу үчүн колдонгон Telegram сыяктуу колдонмолорду бөгөттөп салган. Белгисиз сандагы демонстранттар кармалып, суракка алынган. Кээ бирлери дагы деле кармалууда. Менин оюмча, өкмөт келерки жылы демонстранттар көбөйө турган болсо, жазаны 2 эсеге кыскартат деп ойлойм, деди Human Rights Watch'тун Кытайдагы улук изилдөөчүсү Яку Ванг Гридге. Репрессиядан тышкары, демонстранттардын миссиясы чоң деңгээлде аткарылды деген жөнөкөй болсо да,
Terin faktı bar. Bul iki joldu gesip salışı mümkün. Bir jağınan, alardın iyigilige jana represiyasın eske alsak, çınında ele göçügü seyrek kezdeşüüçü jaş adam je emgek migrantı çıgat, deyit Kaliforniya Üniversitesi'nin izildöçüsü Suzan Şirk, San Diego, jakında tışkı sayasatta bolgon okuya uçurunda. Birok James Palmer, Foreign Policy gezitinin redaktorunun orun basarı, salamattıktı saktoo tarmağındagı oluttuu katachılık hükmötkü karşı eldin narazılığın payda kılışı mümkün dep rastadı. Al emi San Diego'dogu Kaliforniya Üniversitesi'nin Siyasi Ekonomiya Kafedrası'nın doçenti Viktor Şifnayabrayındagı tajriba başkalardı kayrattandırışı mümkün dedi. Emi mitingçiler al jerde tilekteşter bar ekenin bilişkenden giyin, alar göbürük dayar boluşat dedi al New Yorker gezitine. Azır kamakta jatkan adamdar da kaçandır bir ubakta koyu berişet. Giyinki krizis payda bolgondo, alar munu dağı bir jolu jasaşat. Menimçe, biz 1989 jıldan beri gürbügün şaarlarda sayasi talaptar menen narazılık akciyaların tez-tezden gürübüz. Kıtay klimattın özgörüüsün çeçüü boyunca progreske jetebi. Ötkün jıldın başalamandığı menen, blokadalardan narazıçılık akciyalarına çeyin ekonomikalık kıyınçılıktarga çeyin, klimatka karşı hareketler 2022 jılı Kıtay'da ikinci orunga çıktı. Egerde nöl COVID çoğun ekonomikalık güygüylörgü alıp gelse, bul güygüylör öz gezeginde negizgi maksattardan artka çegini üygü alıp geldi. Anın içinde 2025 jılga çeyin gömürtekti güp talap kılgan kuruluş materialdarı önür jayının en jogorku emisiyasının sunuştalgan möönötü, al 2030 jılga jıldırıldı. Greenpeace çıgış Aziyadagı globaldık sayasat boyunca genişçisili şuo gripge. Kıtay akırkı aylarda uşunçalık belgisizdikke duuşar boldu, dedi. Bul jaşoonun bardık aspektilerine, anın içinde ölkönün klimattık gün tartibine taasirin tiygizet. Klimattın özgörüşünü gelgende gümüş kaptar. Ekonomikalık basan doğu 2022 jılı Kıtay'dın emisiyaları biraz tömündöyüp degende bildirip jana Kıtay bıyıl janı ornotulgan gün energiyasının kubat tuğuluğu boyunca rekordgo jetişi mümkün, anca dele çoğun jetişkendik emes. Gelecekte Kıtay'dın 2023 jıldağı klimattık natıycaları ölkönün COVID trayektoriyasına jana ekonomikasının kalıbına gelişine dayanat. Li aytkanday, ölkü kançalık tez arada kalıbına geleri aylana çöyrönü korgoo gün tartibine kaçan gömül buruların anıktayt. Klimattık bay koğuçulara 40 ubakta hükmüttün ekonomikalık plandaştırıu jıyınında kalıbına geltirüünü gerektüü menen şarttaşat degen bildirüüsü menen kubandırdı. Gerektüü jana kızmat görsötüülör menen şarttalgan ösüş Kıtay'dın kuruluşka jana oor öndürüşkö tayangan salttuu mamilesine salıştırmaluu gömürtektin azıraak izi menen koştolot. Akırkısı SO2 emisiyasın göböytöt. Men buga etiyattık menen optimisttik göz karaştamın, dedi Lauri Millivirta. Energiya jana taza aba boyunca izildüü borborunun başkı analitigi. Oşol ele uçurda,
Jol uguşuudan gelgen signalda 2022 jılı rekorddug dengelge jetişi kütülüp jatkan elektronaaların satuu üçün dagı bir jakşı jılды görsötöt. Mıllı virta oşondoy ele gün jana şamal ornotmoloru üçün dagı bir bannerdin atkarılışı mümkün ekendigi jönündö optimalduu boldu. Menin oyumça, biz dağı bir rekord je rekordduk jıldı görübüz dedi al. Birok jalpısınan plan doğu jayını klimattın özgörüşü gömül çordonun da bol boyut dep sunuştadı. Energetikalık koopsuzduk jana ekonomikalık turuktuuluk klimattık sayasat üçün göp orun kaltırbay, negizgi artıkçılıktar bolot, dedi Yantzin. Refinitiv'din başkı gömürtektüü analitigi gridge. Kıtay gömürdü akırındap toktotup, gün jana şamal energiyasın iştetüü üçün özünün elektr tarmağın iyikemdüü kılabı je jokpu degen kurç suroolor boydon kaluuda. Jıyıntık. Kıtay ökmötündö dağı dele göp uçuu tilkesi bar. Al 2025-2030 jıldar aralığında gömürdü gerektüğünü kıskartuuga jana 2030 jılga çeyin jalpı emisiyanı azaytuuga ubada berdi. Klimattık ekspertterdin aytımında, emisiyalar en jogorku çegine jetip, azaya başlaşı mümkün, aga çeyin ele, Paris gelişiminin klimattık maksatlarına jetişüü üçün dünü üçün imperatif. 2023 yılı Kıtay üçün göptögön orçunduu suroolordun içinen ölkönün bul maksatlarga kantip jılışı dünönün kalgan bölügünü en göp taasir ete turgan masele.